Финансылык алдамчылыктар. Биринчи төлөмдү дароо салууну талап кылып, кыска мөөнөт ичинде эле жогорку кирешени убада кылган ар кандай алдамчылык операцияларын адатта финансылык пирамида деп атап келишет. Алгач убада кылган кирешени төлөп, ошол аркылуу көпчүлүктү мындай алдамчылыктарга тартууга аракеттенишет. Айрым мындай уюмдар иш багытынын айкын мүнөзүн жаап жашырган болсо, башкалары түйүндүк маркетинг экендигин ачык эле айтып, бриллиант статусуна ээ болууга кызыктырышат. Көп убада аз жыйынтык берерин эч качан унутпоо керек. Ал эми бул алдамчылыкка баруунун бир эле ыкмасы. Алдоо жолу менен башка бирөөнүн мүлкүн күрөөгө койдуруп, кредит алып, натыйжада кредитти төлөө оорчулугу мүлк ээсине жүктөлүп, сызга отуруп калгандар, ошондой эле турак жай сатып алууда, пайызсыз кредиттөө программасын сунуштоо менен эң оолу биринчи төлөмдүн төлөнүшүн талап кылып, андан соң дайыны чыкпай жоголуп кеткендер да кездешип жатпайбы? Мындай учурда эң оолу улуттук банктын лицензиясынын же күбөлүгүнүн бардыгын текшерип алуу зарыл. Банктык карт боюнча маалыматтарды да упуя сактоо талап кылынат. Анткени алдамчыларга карт номерин, анын колдонуу мөөнөтүн, коргоо белгилерин билип алуу эле жетиштүү. Демек банктык картты жат бирөөгө берүүгө, пин-кодду айтууга болбойт.